Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, болбондар. Биз бүгүн ноокат жергесинде, тактап айтканда, Кайра Агач айылында чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта мына ушул карагер ат сатууга чыгат экен Нурисламдан. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Атты байкаңыздар, бизден алыстабаңыздар. Нурислам аттын маалыматын берет буюрса, кандай ат болду, чогуу күбө болобуз. Нурислам, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы, Нурислам? Жакшы, өзүңүз? Аттын бир тезабын сатууга коет окшойсуң. Көп эле тезап. Көп эле тезаппы? Көтөрүп кете анча палбан адам минбесе. Совсем көтөрөт экен. Скорость катуу деп калдың муну, байгелерге чабылып, улактарда жүрөт, кирип жүрөт деп калдың. Эми аттын жашынан баштайлы, э? Жаш, ака, 7 болду. 7 болду. 7 ровно. Кличкасы кандай мунун? Кличкасы Кийик, ака, кийиктей ыргыйт. Кличкасы Кийик. Кийик. Кара кийик. Кийиктейби жаныбар? Скорость кийик, жарышам дейт да только. Породасычы? Породасы, ака, мына ушу өзүнүн айылында туулуп өскөн. Местный. Местный. Карабайыр. Карабайырдын күлүгүрагынан, ака. Казыктары таза, тияктары. Казыктары таза, ака. Төртөө тең, шик пишик эч нерсе жок. Бою канча чыгат эми аттын? Бою, ака, 1.58, ака, 1.60ка 1-2 сантиметр жетпей калышы мүмкүн. 60ка аз маз жетпей калат деген, э? Аз маз жетпейт. Башка убак жайында экен аттын. Башка убак жайында, экен. Көкүрөк. Эми аттын үйрү, улагы кандай болду? 1.58 деп калдың, а? 1.58. Сен өзүң боюң канча? Өзүң чоң көрүнөт экенсиң да аттын үстүндө. Меники 1.78, ака. 1.78би? Боюну аттын көрүп турасыздар, кичине бою байкалбай калбаш үчүн чабандездин боюн дагы сурап койдук. Ат эми үйрү, улагы кандай болду? Ошолорго токтолойлучу. Улагы дагы, үйрү дагы тамай, экен. Улакта ачык эле тезап, мындай бошураак адам минген болсо түшүп калат экен. Мынча мынча бош адам келсе түшүп калат. Кесет. Палбандардын аты экен да анда. Палбандардын аты. Озу кандай анда? Өзүгө ишенген адам болсо ончо мынчадан алып кетет экен. Чабып эле. Озу элпек элеби? Озу улак ачканда вообще катып кетет экен. Катып кетеби? Улак ачканда жалгыз күнү резкий сезет. Палбандын аты экен анда. Палбандын аты экен. Ошондой секин бастырсаң, үстүлөрү кандай аттын? Үстүлөрү тола, ака. Ушул жерде чабылып жүргөн, э? Ушул жерде өскөн, ушул жерде чабылган. Эми скорость катуу деп калдың, бир скоросту көрөбүзбү? Көрүүчүлөр менен. Аны обязательно көрөбүз. Көрсөтө бер ондо, мындай бир тамаша кылайлычы. Скорость аябай катуу. Бияка чабайын, аяк алып кетип калат бул. Үй жака алып кетип калабы? Ат уруштары да катуу деп калдың аттын. Мынакей аттын кличкасы айтылды, Кийик деп айтылды. Кийикти эми мына чаап дагы жүрөбүз деди. Азыр улактары кандай, жыйындарга салынган сорундары барбы, аларга дагы күбө болобуз. Мына скоростун кандай шамалат экен жаныбар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кайтарып чапты чабандоз. Болгондой айтып берип атат. Бир аз көтөрүп кетет анча мынча палбан адам минбесе деп Нурислам болгондой айтып койду. Бизден алыстабаңыздар, мына кайрып келатат дагы. Кийик жаккан болсо экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Баасыны канча коет, чогуу угабыз. Мынакей туугандар, кийикти байкаңыздар эми. Кийиктин баасы кандай, баасына да чогуу күбө болобуз. Кайтарып эми. Өзүнө ишенген уверенный адам алып чабат экен да муну. Анан байгеге дагы чабылды бул деп калдыңбы? Байгеге жакшы көрөт, өтө. Байгеге дагы чабылган. Байгеге дагы чабылган экен. Жакшы эле орундарды алып жүрөсүң да мында байгеге чабып. Кудай кааласа жакшы экен. Жыйындарга кирип чыгышы кандай мындай улактарда ат урушу, сүзүштөрү? Жыйында экен кесет. Кесеби? Жылоостон эле мындай байкасаңыздар болот, кесет. Атта задний жок, только вперед. Только вперед, ака. Ага адам кийин рахмат айтат, ака. Кийиктин баасы канча анда, баасын угайлы. Бир буроолорун көрсөтпөйлүбү? Бир буроолорун көрсөтүп, анан мурунан эле ушундай кайтарып көрсөтүп койсоң. Мынакей, тегеренет экен жаныбар, а эки жакка бирдей экен. А, болду, болду. Бирок онча мынча адамды алып кетет экен. Палбаны келип текшерип алат деген атты. Палубаны келип текшерип алат. Көкүрөктөрүн тартың, аке. Аттын эми баасына токтолойлу кийиктин. Баас, ака, 220 000 сураша берет. 220 000, кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Номерлериңи айтып өтсөң эми. Номер 71 менен, ака. +996 771 менен. 35. 35. 8. 48. 80. 80 номерине байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ат жаккан болсо, Нурислам менен байланыша бересиздер.